Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 22 июнь 2025 жыл, туугандар. Мен сиздерге Мады тарапта жайгашкан, баарыңыздар эле билген Торгой Булактан сатыла турган жер участоктор жөнүндө маалымат бермекчимин. Срочно сатыкка чыгып атат, кызыл китептери бар, жери дагы тегиз. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Азыр бул жерде 5-6 участок чогуу сатыкка чыгып атат. Каалаганын тандап алсаңыздар болот, туугандар. Кызыл китеби бар, бирөөсү фундаменти менен, бирөөсү фундаменти жок. Келип карап, тандап ала бересиздер. Кызыл китептери бар, баардыгы жакшы. Анан мына панорамный жерде экен, ушул жерден Мадынын бурч бурчтары көрүнүп турат. Шаарга дагы жакын, үйлөрдүн саны дагы көп. Мына караңыздар, бул жерде Торгой Булак деп коет. Үйлөр өтө көп, беш кошкон эл, свет бар, суу дагы бар, суу келип атат мындай айтканда. Туугандар, жүрүңүздөр, мен сиздерге биринчи келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип жер участок жөнүндө шашылбай кеңири маалымат берейин. Могул жер баарыңыздар билген Ош Алай трассасы, Мадынын центрине жетпеген Торгой Булак айылы. Мадынын центрине жетпеген жердеги мынау Партнер Нефть деген заправкага ориентирди аласыздар. Бул жак Ош Алай трассасы. Заправкадан өтүп, оңго бурулуп киресиздер. Мына Торгой Булак айылы деп жазылып турат. Кирип, 300 метр жүрүп, оң тарапта карасаңыздар, мечит. Мечиттен оң тарапка бурулуп, жогору тарапка чыксаңыздар, Торгой Булак айылы, билесиздер. Чыгып барыңыздар, кеңири маалымат берейин. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жер участоктун алдына дагы келип калдым. Мен көрсөткөн даректер боюнча жүрүп келе бересиздер. Мына бул жак Торгой Булак, көрүп атасыздар, үйлөрдүн саны өтө көп, беш кошкон эл. Анан бул жерде свет бар, туугандар. Суу маселесине келе турган болсок, суу мына ушул крышасы треника болуп турат го, ошол жерге чейин таза суу келген экен. А бул жака, кудай буюрса, жакынкы күндөрдө суу келип калат экен. Мына ушул жерге таза сууну алып келебиз деп пландап аткан учуру, спонсор дагы табылыптыр. Караңыздар, таза суу келет ушул жерге, өзүнчө бир чоң кампа болот экен. Анан кааласаңыздар, мына ылдый тарап Ош Алай трассасы, көрүп атасыздар, канал дагы бар. Кааласаңыздар, ошо каналдан деле агын сууну тарттырып алсаңыздар болот, мотор орнотупчу. Ушундай шаарга жакын, 20 мүнөттө жөн эле кирип барасыздар. Мадынын центрине дагы жакын. Локациясын, менимче, баарыңыздар түшүндүңүздөр. Сонун лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Так, могул жер көчө. Ушул көчөнүн эле мына боюнда, мына жакта бир участок, 5 соток. Андан кийинки мына фундаменти бар 5 соток сатыкка чыгып аткан учуру. Караңыздар, азыр жанына барып маалымат берем. А кийинки участокторду дагы ушул видеонун аягына чейин көрсөңүздөр, көрөсүздөр. Карап, каалаганын тандап ала бересиздер. Сабыр кылып аягына чейин көрүңүздөр. Дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Туугандар, жер участоктун алдына дагы келдим. Мына мен турган жер көчө, туугандар, караңыздар. Бул жак кадимкидей көчө. Бул жак болсо негизги көчө. Ошол жактан эсептегенде, бул экинчи участок болуп атат, менимче, түшүнүп атасыздар. 5 соток, узун турасы 20га 25 болот, төрт бурчтук, сонун тегиз жер экен. Анан бул жакта даяр фундаменти дагы бар. Жүрүңүздөр, фундаментин көргөзүп берейин. Анан 5 соток болгондо, көчө тарабы 20 болот, а ичкери тарапка узуну 25 болот. Аны айтпасам деле билесиздер. Так, азыр фундамент бул төрт бөлмөгө ылайыкталынып салынган, бийик, подушкасы менен. Көчкөн, сынган жерлери дагы жок. Бул биринчи бөлмө, бул жак экинчи бөлмө, нары жак үчүнчү бөлмө, мына жак төртүнчү бөлмө. Бул жак кире бериш болсо, могул жак коридор болот же бул жакты санузел кылып аласыздар. Эми каалагандай кылып өзүңүздөр бүткөрүп аласыздар. Кааласаңыздар полторашка, кааласаңыздар бир кабаттуу үй. Мына, көрдүңүздөр, фундаменти жакшы, былтыр эле куюлган дейт, көчкөн, сынган жерлери жок. Бул биринчи участок, туугандар, 5 сотых. Баасы 1,5 миллион сом болор баасы, андан 1 сом дагы түшпөйт экен. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Жүрүңүздөр, эми экинчи участокко барып, ошону көргөзүп берейин. Кааласаңыздар аны, кааласаңыздар буну аласыздар. Бирок бул жерде ээсинде азыр алты участок бар экен. Келип сүйлөшүп, каалаган участокту тандап алсаңыздар болот. Баардыгынын отдельно отдельно кызыл китептери бар.